Екатеринбург шаарында биринчи жолу супер тамадалар кыргыз жана орус тилинде тойлоруңузду эң мыкты деңгээлде алып барып, кайра алып келип коюшат. Өмүрбек жана Сапар Исаков тойду 87,3% күлкү менен алып барышат. Андыктан кака теппей айлаңыз жок, байланышыңыздар. Мыктылар мыктыларды күтөт. Ассалому алейкум, урматтуу айымдар жана мырзалар! Бүгүнкү жалпы эле ак тойго келген кадырлуу аталар, апалар, жаштар, жалпы эле кадырман, жалпы достор. Кош келипсиздер бүгүнкү тоюбузга. Ассаламу алейкум, дорогие прекрасные ladies and gentlemen, айымдар жана мырзалар, и, как говорится, дамы и господа. Добро пожаловать на свадьбу молодых. Долгожданный вечер наступил. Альхамдулилля, говорим все, да? И, как говорится, под ваши бурные аплодисменты мы объявляем открытым этот вечер. Ассалому алейкум, кадырлуу азиз биздин жердештер, мындайча айтканда, ыйыктан ыйык болгон баа жеткис биздин кыргыз элибиз. Бүгүн 2-июль, Екатеринбург шаары. Аба ырайы сонун болду түшкө чейин, бирок түштөн кийин жамгыр жаап баштады. Ошентсе дагы, аба ырайына карабастан, биз жакшы маанайда Дияр ресторанында досум Сапар экөөбүз бүгүнкү тойду баштаганы турабыз. Анда эмесе, Сапар, баралы дагы, тойго даярданып аткан уул кыздын, күйөө бала, келин баланын ата энесинин маанайын көрүп келсек деп, кандай дейсиң, э? Майли, балам. Кадырлуу жердештер, мына жакшы маанайда келип отурабыз. Бул жерде эжем жаман сүйлөшүп атат. Эми аял киши түшүнүктүү зат, ол жака барса деле ушак, бул жака келсе деле ушак. Нурландын апасы болосуз да сиз, э? Кандайсыз, жакшысызбы, тынч аман эсен жүрөсүзбү? Той кулук болсун дейбиз. Келин алып алыпсыз, маанайлар жакшыбы, кандай даярдандыңыз? Өзү дагы кыргыздан албай, башка улуттан алып атыпсыз. Эми кандай болсо дагы, уул насип эткен нерсе болот, э? Эки жашка болгон мындай жакшы каалоо тилегиңизди айтып койсоңуз. Эмне деймин, биринчи жолу той кылып аткан үчүн толкунданып турам аз маз. Балдарыма эки жаш ар дайым бактылуу болсун, кармашкан колдору ажырабасын, түбөлүк бирге болсун, эки дүйнө бактылуу жаштардан болсун, кармашкан колдору эч качан үзүлбөсүн демекчимин. Ушул Аллах Таала ар дайым уулдарын колдоп, ыймандуу жаштардан болушун Аллахтан тилеп, дуба кыламын. Бүгүн кандай той болуп атат, ошону айтып койчу. Сонун той болуп атат. Жок, бүгүн кандай той болуп атат, эмне той бүгүн? Бүгүн сүннөт той, э? Сүннөт той, э? 4 жылдан бери жүрсөм, уже өзгөчө той. Бүгүн кыргыз эли азербайжан улутундагы эң татынакай кызга баш кошуп, дагы бир жолу Кыргызстан менен Азербайжан калкынын достук мамилесин өзгөртүп, өзгөчө эки мамлекетке дагы бир көпүрө куруп, эки мамлекеттин достугуну бийиктеп, эки мамлекетке куда болуп, кудача болуп отурат. Дагы бир жолу өзгөчө Нурлан жана Минаянын бүгүнкү үйлөрү үлпөн тоюну ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер, достор. Овации. Мы просим на протяжении всего сегодняшнего вечера встать всех с мест. И, конечно же, под ваши бурные аплодисменты встречаем наших прекрасных пар, наилучшей Нурлан и прекрасная Миная. Под ваши аплодисменты. Считаем до трех. Раз, два, два с половиной, два с скидкой. Три кидаем! Опа! Аплодисменты. Ей ужасно хочется замуж. Мы увидели, да. Чуть этой девушке руку не оторвал.